Бүгүнкү күнү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ушул Базар Коргон районундагы бөлүмүнүн кызматкерлери бул жерде атайын өрткө каршы рейд өткөрүп атышат. Бирок кантип бул жерге унаа кирет, азыр мындай башыбыз жетпей жаткан учур, таң калып аткан учурубузда эми бул жерден кантип азыр радио узелинен айтып атат, азыр өрткө каршы рейд жүрөт, унааңарды алып тургула депчи. Бирок кырсык болгон учурда ким каяка качат, кандай болот, бул жерде унаа кире турган жол деле көрүнбөй атат. Негизи мындай башаламандык бир эле Жалал Абад шаарында эмес, көрсө Базар Коргон районунун так ортосунда дагы Жалал Абадтан жаман абал экен. Бул жерде унаалардын тыгындыгы эки жолдун эки жагы тең унааларга толгон, адамдарды сүзүп кетейин деп өтөт. Адамдар болсо унаалар менен аралашып жүрөт. Иши кылса бул жерде мындай бир тартипке келтире турган адамдын же бир жетекчинин өзү бар деп деле айтуу кыйын болуп атат да. Значит, бул жерде сиздер азыр көрүнүп аткан көрүнүш буга чейин да кайталанып келген. Биз бул боюнча бунун үстүнө иш алып барып атабыз. Biz эми мына базарларды текшерип, Көсөкө ТСУ тарабынан эскертүүлөрдү берип, тийиштүү административдик штрафтарды салып атабыз. Бирок базар деген базар экен, соодагерлер ушундай бир коопсуздук жагын унутуп коюшуп, ошо киреше жагы менен иштешип, көбүнчө ушул кыйынчылыктар болуп жатат да. Анткени мындай түшүндүрүү иштеринен канча убакыттан бери эч кандай жыйынтык чыкпай келет. Ушул сыяктуу машыгууларда гана соодагерлер товарларын жыйнап жол бошотпосо, башка убакта бирөө менен иши жокко эсе. Өрт өчүрүүчү автоунаа ушул жерден кириш керек, ооба. Азыр биздин эме боюнча машина азыр талап боюнча өтөт азыр. Ооба. Биз билгенден 2016-жылы өрт болгон бул жерде. Кайсы жер өрттөндү эле? Ушул базар өрттөндү. 2016-жылы ушул Борбордук базардын кийим-кечек сатуучу жайы өрттөнгөн. Бөлүмү тарабынан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Мекеме ишкана жана айыл өкмөт башчыларына сунуштарды берип, ар бир кызматкерлерге түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Бирок ошого карабастан элдер ушул өрт коопсуздук чараларын сактабай жатышат. Рахмат. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, базардан киргенде эле атайын өрт өчүрүүчү автоунаа кире албай ал жерде кандайдыр бир минут туруп калды. Мына ушул аралыкта мүмкүн тилсиз жол бардыгын каптап кетмек да. Эгерде эми Кудай сактасын, бетин ары кылсын. Бирок ошондой учур пайда болуп кала турган болсо, каттала турган болсо, бул унаа бул жерге кирип келе албайт болчу. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаалдар кызматынын Базар Коргон райондук бөлүмү тарабынан жыл башынан бери коомдук жайларда машыгуулар байма-бай өткөрүлүп келет. Бирок ага карабастан үстүбүздөгү жылдын 11 айында эле аталган аймакта 35 өрт кырсыгы катталып, материалдык зыян 1,5 миллион сомдон ашкан. Улкан Кожоева, Кутман Мамашев, Базар Коргон району.